Başka memleketке кирип кеткен сыяктысың, э? Ага. Жок, ана Грузиянын арбатында жүрөсүң го анда. Неде? Не дейди ол жактандай? Майдан дейт бул жерчи, Эрмахан. Түшүндүңбү? Эмне? Кийимканалар го ушундай эч. А? Аргынын ичинде го, значит. Түшүндүңбү? Жогоруда ары кара кетесиң да, кас. Мындай болмур экен, кас. А? Дырылдемейт. Мынау да дырылдемей го. Ана телефон дырылдемейт. Ол бирок түндө боюнча түшүрмөйт ал. Мынау да дырылдемейт.